Бул сүрөттөгү кыздар гүл саткан дүкөндө иштеген кыздар же алардын СММ кызматкерлери. Баардыгы беттерин жаап алган. Билесиздерби, себеби эмнеде? Анткени күндө бир жүз менен чыга берип социалдык тармактарга, Инстаграмга, андан өздөрү да тажап калган, дүкөндүн ээлери да тажап калган, анан клиенттер дагы тажап калган. Мен сиздерге азыр социалдык тармактарга, Инстаграмга күндө жаңы жүз менен, жаңы сүрөт менен чыгуунун жолун көрсөтөм. Мисалы, мындай, ушундай кылып чыкса болот. Эгерде сиздин гүл саткан дүкөнүңүз бар болсо, ушул сыяктуу күндө жаңы сүрөттөр менен социалдык баракчаларыңызды жаңылап турсаңыз болот. Ал үчүн эмне кылуу керек? Midjourney деген жасалма интеллект платформасына катталабыз, анан ушундай сүрөттөрдү жасайбыз. Бул жерде сүрөт жасоонун эч кандай кыйындыгы жок. Өзүңүздүн фантазияңызга жараша түрдүү сүрөттөрдү жасап алсаңыз болот. Ал эми бул сүрөттөр чыныгы сүрөттөрдөн айырмасы болбойт. Ал эми Midjourneyде сүрөт жасоого кызыккандар болсо, мага директке кайрылсаңыздар болот.